Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 22 май 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге Жапалак тарапта жайгашкан, шаарга караган Ак Буура 1 жаңы конушунан сатыла турган 4 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Срочно сатыкка чыкты. Мен турган жер бул Жапалактын центри. Шаар тараптан келген болсоңуздар, Жапалактын центрине келгениңиздерде мына жерде светофору бар, оң тарапта элдик маркети бар, мына жерде мечит, садик бар экен. Ушул маркеттин эле бет маңдайындагы ушул асфальт көчөгө кирип, ичкериге 300 метр түз жүрүп барасыздар дагы, оң тарапта жайгашкан 5 көчөгө кирсеңиздер, ошол 5 көчөдө сатылуучу жер участок жайгашкан. Бара бериңиздер, маалымат беребиз жакын эле. Мен айткан көчөгө кирип, бул жака түз жүрүп келгениңиздерде, ушул көчөнүн аяк тарабында, оң тарапта сатыла турган 4 соток жер участок жайгашкан. Жери тегиз, кызыл китеби бар, документтери так, бүт баардыгы сонун экен. Закон түрүндө өзүм жакшылап өткөрүп берем деп атат ээси. Мынакей, сонун жерде жайгашкан, абасы таза, тынч, кадимкидей шамал жүгүрүп турат. Анан бул жерди, туугандар, Ак Буура 1 деп коет. Шаарга карайт, шаарга өткөн, туугандар, ушуну жакшылап эске алып коюңуздар, келечеги бар жер. Анан бул жерден пустой чек табыш кыйын азыркы учурда. Үйлөр толуп кеткен, туугандар, кийин келгениңиздерде көрөсүздөр. Андыктан сатылуучу жер участокту колдон чыгарбаңыздар. Анан так, бул жакта канал бар экен, ошол каналдын жанында учардын жолу. Мына жерден жолго, мына жер менен чыгып эле солго бурулсаңыздар учар, а оңго жүрүп барсаңыздар Жапалак, ДУ болуп калат. Каналга жакын экен, туугандар. 20 метр ашып кетсе каналга. Анан мына жерден агын суу дагы келип турат экен ошол каналдан. Сатыла турган 4 соток жер участоктун чек арасы ушул жерден башталат. Мына ушул кошунасынын үйүнө чейин болуп калат. Көчө тарабы 25 метр, бул жагы туурасы 16 метр, туугандар. Документтери так, бүт баардыгы жакшы экен. Эң негизгиси, шаарга карайт, туугандар. Ак Буура 1, шаарга өткөрүлгөн. Забор кылыштын деле кереги жок. Үч тарабында тең мына ушундай кошуналары жашайт. Тосулган, мындай айтканда, азыр забор кылыш үчүн, билесиздерби? 100 000, 100 000 акча кетет. Мына ушул көчө тарабын эле тосуп, ворота коюп алсаңыздар эле болду, иш бүттү, туугандар. Анан условияларына келе турган болсок, бул жерде так, агын суу бар, таза суу бар, свет бар, столбаларына прожекторлор орнотулган, газ менен канализация болсо, жакынкы жылдарда, Кудай буюрса, бул жака дагы секин келет. Көчөлөрүн көрүп атасыздар, орто кеңдикте, шагылдар төшөлгөн. Вариант обмен жолдорун ээсине чалып, өзүңүздөр айтасыздар, сүйлөшөсүздөр, туугандар. Желательно нак акчага сатыш керек экен. Окей. Бул жака айланып, бир зерикпей көргөзүп берейин. Сонун жер экен, туугандар. Анан мына жерде канал бар дедим го, каналдын жанында учардын жолу бар. Ошол жер менен дагы мындай чоң жол түшөт экен. Учар жака, Жапалак жака дагы ошол жерден чыгып кетсеңиздер болот экен, туугандар. Окей, ушундай. Так, эми сатыла турган жер участоктун баасын айтайын, туугандар. 35 000 долларга бааланды. Жакшы кеми болот. Вариант обмен жолдору дагы бар экен. Окей. Мына жерден чоң көчө болот экен. Учар жака, Жапалак жака, каналга чыгып кетесиздер ушул жерден. Шаарга деле бир 10 минутада жетип каласыздар. Баарыңыздарга ийгилик. Ушул сатыла турган 4 соток жер участокту колдон чыгарбаңыздар. Сак саламатта калыңыздар, туугандар.